Бардык шайлоо участкаларда зарыл болгон шарттар түзүлүп, электроэнергия, генераторлор, байланыш, офистик керек жарактар жана башка жабдыктар менен камсыздалган. Шайлоочулардын шайлоо укуктарын ишке ашырууда абдан маанилүү биздин инвалиддүүлүк менен жарандарыбыздын шайлоого катышууну жеткиликтүү кылуу. Ушул максатта бардык шайлоо участкаларга пандус орнотулду же болбосо 15% ушундай пандус менен камсыздалбаган участкаларда атайын башка форматта ушундай жарандарыбызга жардам берүү максатында жардам уюштурулат. Жалпысынан ар бир шайлоо участкага атайын биздин ден соолуктук мүмкүнчүлүктөрү чектелген жарандарыбыз үчүн муктаждык карталар түзүлдү. Ал карталарга ар бир жарандын ушул муктаждык түрү киргизилип, тийиштүү жардам берилет. Ошондой эле добуш берүүгө катышуу үчүн атайын өзгөчө шайлоочулардын категориялары боюнча атайын чаралар көрүлдү. Алардын ичинде аскердик кызмат өтөгөн адамдар, укук коргоо органдарынын участкаларга бекитилген кызматкерлери, социалдык мекемелердин жана больницалардын пациенттери үчүн, ошондой эле вахталык ыкма менен эмгектенген жарандар үчүн атайын тактоолор жүргүзүлүп, тийиштүү убактылуу жүргөн жердеги участкаларга бул жарандарыбыз киргизилди.